Бул күндөрү Ордолуу Ош шаарында уникалдуу жана масштабтуу Рамазан чатыры аттуу кайрымдуулук социалдык маданий долбоор иштеп жатат. 300гө чукул адамды батырган чатырда калктын аярлуу катмарына ооз ачуу чарасы өттү. Рамазан чатырынын салтанаттуу ачылышында белгилүү дин аалымы Кадыр Ажы Маликов конокторду кирип келген Рамазан айы менен кызуу куттуктады. Ал башка өлкөлөрдө да масштабтуу деңгээлде өткөрүлүп жүргөн Рамазан чатыры сыяктуу долбоордун Кыргызстанда да уюштурулуп жатканы жакшы саамалык экенин баса белгиледи. Аллахтын астында баарыбыз теңбиз. Рамазан чатырында шарият талап кылгандай, колунда жок менен байлар, жөнөкөй жарандар менен бийлик өкүлдөрү чогуу олтурушат. Баарыбыз биримдикте орозонун кайталангыс атмосферасын сезип жатканыбыз кандай сонун, дейт Кадыр Ажы Маликов. Создать площадку, да, равного общения и социальных связей. Потому что мы заметили вот в последнее время, что некоторые ифтар, когда проводят богатые с богатыми. Да? Допустим, человек, когда занимает определенное социальное положение, он зовет в гости, ифтар проводит с равными. И поэтому получилось так, что в исламе как будто мусульмане разделились на различные социальные группы. То есть богатые более с богатыми, нуждающиеся, бедные, они как бы не достается, и некоторые не проводят. Да? И поэтому вот цель этого такой вот площадки, создания на самом деле народного действительно ифтара, именно исламского, да, где держащий пост, пусть он будет даже нуждающийся, но у него есть возможность провести ифтар вместе со знаменитостями, с представителями мира сего, как говорится, с политиками, с депутатами, с общественными деятелями, да, чтобы это было равные возможности. Потому что цель орозо, ифтара, мудрость орозо в том, что Аллах Субхану ва Тааля дал нам держать пост, что и богатый, и бедный держит пост. Мудрость в том, чтобы богатый почувствовал голод, то, что ощущения такие же, что и бедный, что нуждающийся, что ощущает, когда человек голодный. Да? Это Аллах Таала дает вкусить голод богатым, чтобы они чувствовали, понимали то, что чувствует нуждающийся, бедный. Поэтому этот месяц милосердия называется, чтобы наши сердца были мягкими, чтобы наши сердца были более как милосердными. Да? И поэтому этот проект, он имеет и социальный характер, и где-то даже духовно-нравственный, как воспитание. Да? То есть на самом деле это ифтар, это школа воспитания нас самих себя. Это социальная помощь, да, нуждающимся, чтобы мы увидели, чтобы мы сидели вместе, чтобы мы общались вместе. Да? Не просто покормить и насытить, нет, а в первую очередь насытить духовно. Поэтому здесь вы видите, наш каждый ифтар, он проводится как праздник. Там есть аниме, есть обязательно, если есть возможность, какие-то номера есть, да, чтобы дети, инвалиды, нуждающиеся почувствовали как бы дух праздника, да, после Озачар, да. То есть мы хотим эту концепцию, чтобы она была народная. Она народная. Вот это вот Озачар, на самом деле он народный. Да? И мы хотим, чтобы все этим делали. Не только мы, а научить других быть примером. Да? Чтобы другие делали такое же. Почему? Потому что мы привыкли, что обязательно придут арабы и нам сделают что-то. Джок, без глаз, да? Потому что мы сами можем это делать. На самом деле, вот то, что вы сейчас видите, это делает простой народ. То есть средняки, такие, как и мы все, 10-20 человек собираются, скидываются по 10 тысяч сом, по 5 тысяч сом и могут провести вот этот ифтар. Yüz глаз. Поэтому этот ифтар называется эльдик. Орозонун чатыры, да? Эльдик именно, проект, да? Эльдик долбоору. Белгилей кетсек, долбоордун башкы максаты ыйыгайдын урматына колунда жок, муктаж адамдарга биргелешкен кайрымдуулук ооз ачуу тамактарын уюштуруу.
Рамазан чатыры мындан тышкары түрдүү конференция жана улуттар арасында диалог түзүүгө көпүрө болуп, достук атмосферасында биргелешкен ооз ачуу иш-чараларын уюштуруу менен өз ара байланыштарды чыңдоого салым кошот. Долбоор Умма журналынын жетекчилиги жана ыктыярчылары тарабынан уюштурулуп келет. Быйыл 8-нчи ирет Кыргызстанда Рамазан чатыры деген социалдык маданий долбоорду уюштуруп келебиз Умма журналынын атынан. Мына билгенде 2016-жылы баштаганбыз Бишкек шаарында Рамазан айында ушул ооз ачууга жана ифтарларга муктаж үй бүлөлөрдү, жетим балдарды, аз камсыз үй бүлөлөрдү жана кароосуз калган балдарды, мүмкүнчүлүктүү чектелген биздин жарандарды, кыйналган биздин жарандарды ушул ифтарларга чакырып, аларга майрамдык сезим тартуулоо максатыбыз болгондо, анан ушул долбоордун атын Рамазан чатыры деп койгонбуз. 2016-жылдары Бишкекте жана Ошто ушундай чатырларды куруп, ыктыярчылар менен күнүгө ушундай ооз ачууларды уюштуруп келгенбиз да. Анан быйыл дагы Бишкекте байма-бай ушундай ооз ачуулар өтүп жатат күнүгө. Анан дагы Ошто ниетибиз бар болчу, дагы ушул традицияны улап кетейли депчи. Анткени адамдар жакшы сезимдер калган, анан жаш балдардын дагы эсинде калган да ушундай Рамазан чатыры, Рамазанда ушундай сонун майрам болгон деп. Мына бүгүн биздин Умма Ош командабыз менен жана элдин колдоосу менен мен айткым келет, бул Рамазан чатыры бул элдик долбоор да, анткени көп адамдар, биздин жарандар салымын кошуп келишет, ыктыярчы болуп, кээ бир адамдар ооз ачуунун уюштуруусуна материалдык жардам көрсөтсө, кээ бир адамдар моралдык жактан, кээ бир адамдар ыктыярчы болуп же столго шириндиктерди алып келип ар бир адам садака кылып атат да негизи. Анан бүгүн дагы мына Ошто чоң ресторанда 500 адамга иншалла ушундай майрамдык ооз ачар кылып атабыз, Рамазан чатыры Ош деп. Алхамдулиллах, биз бардыгыбыз ушул канча күткөнбүз, ушул Рамазан айды күткөнбүз. Ушул Рамазан айга Аллахым бардыгыбызды жеткирди. Кудайга шүгүр. Эң биринчиден бардыгы ушул мумун мусулмандардын окуган намаздары, окуган таравихтерди, окуган хатма Курандары, кармаган орозолорду Аллахым кабыл кылсын. Биз бардыгыбыз ушул Алланын алдында ушул туура жолго барсак, жалганды сүйлөбөсөк, бири-бирибизге жардам берсек, бири-бирибизге тилибизди ширин кылсак, көзүбүздү имандуу кылсак, сөзүбүздү имандуу кылсак, биз ошол эле ниеттебиз. Бүгүн дагы мына Зухра ресторан залына биз ифтарга ошондой эле 200 ашык адамды чакырып отурабыз. Биз дагы бардыгыбыз ниеттебиз. Ушул Аллахым ушул биздин ифтарды, бүгүнкү кылган ифтарды Аллахым өзүнүн дарегинде кабыл этип, бизден разы болсо, бизди разы кылса Аллахым. Өзгөчө бул билесиздер, биз көп жыл ошондой эле Өзбек драма театрынын жанында Шатер Рамадана деген чоң 30 күндүк ифтарды бергенбиз, бирок быйыл ошондой болбой калды. Бирок ого карабастан ушул ресторанда дагы ушул Шатер Рамадана, Рамадан шатыры деп ошондой эле ифтарлык уланып жатат. Эч качан мындай токтобосун, дайым биздин колубуз ачык болсун, дайым бири-бирибизге ошондой эле эжесиндүү болуп, ака-ука болуп, бири-бирибизди бир туугандай сезип, ушул Рамадандын шатыры бир гана эле максаты. Ушул мумун мусулмандарды бардыгын бир дастарханда ошондой эле бириктирип, бири-бирибизге бир туугандай мамилени кылсак, Аллахым бизден разы болсун. Ош шаарында өткөн иш-чарага бул ирет балдар да чакырылды. Жан дүйнө майрамы жердин жандуу гүлдөрү болгон балдар үчүн мыкты оюн зоолуктар коштолду. Ош шаарындагы Алтын Уя балдар үйүндө 12 бала тарбияланат. Балдар үйүнүн жетекчиси бүгүн биздин балдар үчүн чоң майрам болду дейт.
мына ушул Рамазан айы башталгандан бери ушул баштага караганда ушу адамдардын бардык аң сезимине келип ушул аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарын, ушу балдар үйүндөгү балдарды, мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды аябай ооз ачырып ушуларга сый урмат көрсөтөт. Демек биздин балдарыбыз ушу эч качан жетим калбайт, эч качан ушул оорукчан адамдарда болбойт. Ушундай бири-бирибизге кайрымдуулук кылып турсак деп атабыз. Мына бүгүнкү күнү ушул Умма журналынын башкы редактору өзү мына Малик ажы да келип ушул ооз ачырып атыптыр. Ушуларга рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Эми баарыбыз деле ушу Кудай деп жүргөн адамдарыбыз мына балдарды да кичине ыйманга, ынсапка үйрөтүшүбүз керек экен. Такыр эле баягы башка жакка кетип калбай, ушуга дагы бир өзүбүздүн мүмкүнчүлүктүн чектелишинче өтө эле баягы кирип кетпестен ушу балдарды бар ыймандуулукка, бул адам балдарды ыймандуулукка, акылдуулукка, бири-бирине ынтымак-ашкерликтерге чакырат экен да. Анан ушундай кылып мен дагы ушу балдарды алып келип бүгүн ооз ачып отурабыз. Ушуларга рахмат, ыраазычылык, Алла ыраазы болсун негизинен. Ал эми Касиет учурда 13 жашта. Төрөлгөндөн баштап эле эки буту кыймылдабайт, өз алдынча баса албайт. Бул оору 3 айлык кымыркай кезинде байкалыптыр. Анын кезектеги операциясына жалпы 600 000 сом каражат керектелет. Апасы Жубаргүл Нарматова жалгыз бой эне. Бизди ушундай ооз ачарга чакырып, биздин мындай өзгөчө балдарыбызды басып жүргөн адамдардан кемсинтпестен тең катар эл араласын деп чакырган ушу Умми журналынын жетекчилерине мен ыраазычылыгымды билдирет элем. Ошону менен бирге эле ушул иш-чарага себепкер болгон агай эжелерибизге бар жогуна ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Биз ушундай Рамазандын керемети менен кыздай мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбызды үйгө камабастан элге аралаштырып, элге кошулуп көрүнүп чыгып атабыз да. Менин кызымдын азыр жакында операцияга дайындап атабыз. Оң бутунун тизеси аркага кетип, анан жамбаштагы чыгып жогору бутуп калганына байланыштуу Кыргызстанда операция жасай албайбыз деп отказ кылышты врачтарыбыз. Эми Россияга буйруса Кургандагы Елизарова клиникасына деп атат. Бирок каражатыбыз бир аз жетишсиз болуп турат. Себеби 700 000 сурап эме кылып атышат, кымбатыраак болуп атат да биз үчүн. Анан анын үстүнө мен билесиздер жалгыз бой энемин, 2 балам бар, Батирде жашайм. Анча сумманы чогултуш бир аз оорураак болуп турат. Эми ушу сиздердин телеканалыңыздар аркылуу элимен дагы бир кайрылып суранат элем. Мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо, ошо Рамазандын урматына бир аз жардамдашып кетсеңиздер деп суранат элем. Материалдык колдоо көрсөтүүнү каалаган жарандар биздин редакция менен байланышса болот. Иш-чарага катышкан конуктор бул долбоордун өзгөчөлүгү тууралуу да кеңири айтып беришти. Умма журналы негизи көп жылдан бери пайда болгон. Андан кийин мунун жетекчиси Ильяна Мариям Сатаровна эң мыкты негиздөөчүсү деп эсептеймин. Себеби ал бир эле Бишкекте эмес, бүткүл Кыргызстан боюнча ушундай иш-чараларды өткөрүп келе жатат. Биздин Ошто деле көп жылдан бери эле ушундай бүткүл дүйнөлүк жоолук күндөрүнө аталган марекелерди өткөрүп жатат. Ошондой эле Рамазан айында Рамазан чатыры деп марекелерди өткөрүп жатат. Эң мыкты деңгээлде өтөт. Бул майрамдарда бир гана кыргыз эл эмес, башка улуттагы адамдар дагы чакырылат да. Майып, муктаж адамдар дагы чакырылат. Мындай терилбейт, бардыгы бирдей каралган адамдарды жакшылыктар менен, жакшы ниеттер менен чакырып, эң мыкты деңгээлде өткөрөт да бул иш-чараларды. Биз сыймыктанып, сыйлап күтөбүз. Бул күнкү дасторконду жайнатып, ооз ачуу кечесин уюштурган ыктыярчыларда да өзгөчө сезимдер. Бул күндү күтүп, кызуу даярдыктарды көргөн ыктыярчылар жыл сайын салыпка айланган иш-чараны өзгөчө күтүп келишет. Жылдан тарта волонтер болуп иштеп келе жатам. Негизинен ушул волонтерлордун группасы жаштарды ар тараптуу мындай өнүгүүгө, ыймандуулукка, мындай жакшы жактардан мындай өзгөрүүгө үйрөтүп келет. Мисалы, ошол эле Рамазан чатыры бүткүл дүйнөлүк жоолук күнүнө карата, андан сырткары дагы 2018-19 жылдары ошол Рамазан чатыры деген бул иш-чаралар өткөрүлүп келген. 2020 жылы карантинге байланыштуу токтоп калган. Быйыл кайрадан 2023 жылы ошол Ош шаарында бир күндүк ошол Рамазан чатыры деп ушул ооз ачарлык ифтар өткөрүлүп жатат. Буюрса кийинки жылга дагы бул нерсени пландап атабыз. Жалпы ошол жетекчилик менен волонтерлор биргеликте мындай кененирээк, кенен масштабта өткөрүүнү ушул
умума журналына волонтер болуп калганыма, ыктыярчы болуп калганыма мындай кубанычтамын, сыймыктанам. Себеби дегенде ушул жактан көп досторду таптым, мындай чөйрө түзүлдү дегендей ар тараптуу өнүгүүгө, өбөлгө түсүп берет. Бир күн болсо дагы жанданталы деп ушул иш-чараны колго алып отурабыз. Буюрса, бул жылы ар тараптуу конокторубуз бар. Жанагындай детдомдордон бар, карылар үйүнөн, боорукерлик үйлөрүнөн, ошондой эле сырттан келген ош тазалык, негизи эле мындай оштогу кызматкерлердин баарын чакырып ифтарлык кызматын көрсөтөбүз. Жалпысынан бизде кызмат көрсөткөн ыктыярчылардан 30дан ашат, өз ыктыяры менен келип, жардам берип кызмат көрсөткөндөр. Бул жерде меймандостук, береке, ынтымак жана кайрымдуулук деген сапаттар абдан маанилүү. Анткени бул Рамазан чатыры. Анын башкы максаты адамдардын жүрөгүнө кубаныч, жүзүнө жылмайып тартуулап, сый-урматтын жогорку деңгээлин көрсөтөт. Достуктун чатыры салпка айланып жыл сайын Рамазан айында өткөрүлөт. Экинчи борбор кала Ош шаарында жыл сайын өткөрүүнү уюштуруучулар ниет кылышууда.